Кыяматка жакын пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: аалымдар барат экен риякөрлүк үчүн ажылыкка, кембагалдар барат экен тилемчилик үчүн ажылыкка, байлар барат экен акча, бизнес жасаш үчүн ажылыкка, бийлер барат экен саякаттанып, кожо көрсүн үчүн ажылыкка. Булардын бири да ажы кабыл болбойт деген. Ошону көрүп келдик, мына Франция, Англияны, ошо Мекке, Мединаны деле көрөр экенбиз, бир көрүп коелу деп. Өлдү, мунун ниети өлдү. Адамдар дагы анан айтат экен: ошол жака барып, кичине ошо адамдар көп кайрымдуулук кылышат, кичине акча таптап алайын. Бунун да ажылыгы өлдү. Аалымдар барат экен: мына сен канча жолу ажылгансың? Беш. Сенчи? 10. Мен сен эчтеке кылбапсың, мен 15ти кылып койгонмун. Өлдү ажылыгы. Сен ким үчүн кылгансың? Мактаныш үчүнбү? Ким үчүн кылгансың? Эл сени о десинби? Ушунун баардыгы өлөт экен да. Ошон үчүн биздин кылган умрабыздан Алла ыраазы болсо, мага болду. Башка эч кандай алкыштын кереги жок, эч кандай мактоонун кереги жок, эч кандай даңктын кереги жок, эч кандай о дегендин мага кереги жок. Мага жаратканым Алла Таала мени жоктон бар кылган эле, атанын белинен чыккан бир тамчы суудан ушундай татынакай көз, акыл эс, 160 муун, мүчө, алты санымды аман, сонун кылып жаратты. Мен ошонун ыраазычылыгын эле изденем, ошонун ыраазычылыгын гана каалайм.